Жакшы жылдардан болсун, баарыбызга ден соолук каалайм, бакыт каалайм, ырыскы каалайм. Эч качан оорубай эле, жакын жандарыбыз менен аман эсен ушинтип Алла ыраазы болуп жашай берели. Эми балдарыбыздын жакшылыгын көрүп, ушул ак өмүрүңөр куттуу болсун. Эч качан жамандык көрбөгүлө, ден соолук каалайм баарыңарга. Дагы эмне дейм? Байке, камерага карасак, пососет болуп кеттим. Бактылуу болгула, балтаяң кары болгула, ушул жерден небере чөбөрөлөрүңөр ушул жерден ойноп, ушул жерден аларып, ушул жерден көгөргүлө. Таарындагыла, эми кичинекей эме менен келип калдым. Жок, чер жазыш. Бүгүн мына жакшы отурдук, Кудай буюрса, тынччылык болсун. Жылдыз. Рахмат Аидага дагы, Матишке да рахмат, күтүлбөгөн жерден келип калдыңар. Шифа. Эми ушул кичинекей көңүлдү алышчы, бул адамдын мондай эле келип, жөн эле көңүл алып коюш, бул адамдын эле чоң бир эме, жакшы бирдеңке, эми жан дүйнөңө кирип калат да, как будто ааламды алып келип астыңа коюп койгондой болуп калат да. Эми ушул кылган бизге мындай мамилеңер түстүгүнө биз да ыраазыбыз. Жаңы жылыбыз жакшы болсун, ийгиликтин жылдарынан болсун. Иши кылса, мындан ары ынтымагыбыз арта берсин, Кудайым буюрса. Эми дөөлөттүү бизге, Кудайым буюрса, кийинки жашообуз дөөлөттүү болсун, бири бирибизге мындай поддержка болгон, бир туугандай мамиле, классташтар мынакей ынтымактуу болсо, аялдар эч жака кетпейбиз, баары эркектер ынтымактуу болсо, биз ошолордун арты менен жүрө беребиз. Аяштарыма да рахмат, ыраазымын аяштарыма. Иши кылса, жакшылык каалайм, жакшылык, жакшылык. Өзүмө эмне жакшылык кааласам, ошонун баарын Аида сага, Макиш сага, эң жакшы көргөн аяштарым, жүрөккө жакын аяштарым, рахмат чын жүрөктөн. Бакы болсо, бакыт каалайм. Бакы мондай каратыш чоң болот. Жигит болуп, 11-класста үйлөнүп, мамасын, папасын жыргатып, көп балалуу болсун, Бакы, үйлөнүп туруп армияга кетесиң, келинчең күйөөңчө төрөп коет, кел. Окей. Ооба дейт. Анан балаңды ким багат десем, эмне дейт? Эй, баламды эме багат дейт, эй, апам багат дейт, папасы багат экен. Анан койчу, тайэнеси деле сурап кетсем, тайэнелер бакпайт дейт балдар.